21-кылымдын көйгөйлүү маселелеринин бири бул экологиялык коопсуздук. Дүйнөлүк бул көйгөйдүн алдын алуу багытында жер жерлерде республикалык жана эл аралык деңгээлде үзгүлтүксүз иш чаралар өткөрүлүп турат. Мындай иш чараларга Кыргыз Өзбек университетинин жамааты ар дайым активдүү катышканы менен өзгөчөлөнөт. Ошону менен катар эле бүгүнкү жыйында география предмети боюнча жогорку окуу жайлар аралык өткөрүлгөн республикалык олимпиадада Кыргыз Өзбек университетинин студенттери алдыңкы орунду багындырганы белгиленди. Мыкты көрсөткүчкө жетишкен студенттерге грамота тапшырылды. Бул олимпиадага бүт ошол республикалык деңгээлде болгондугу үчүн биздин Кыргызстандагы баардык вуздардын ортосунда болду. Анда сегиз университет катышты. Ошол жалпы жыйынтык менен ошол университеттердин ичинен биздин Кыргыз Өзбек университети экинчи орунду алып кайттык. Андан тышкары биздин катышкан беш студенттин ичинен бирөөсүнө, өзгөчө Абулкасымова Розага, ушул олимпиададагы жакшы көрсөткүчтөрү менен өзүнчө ардак грамота менен сыйланды. Анан калган балдарыбыз дагы ушул ардак грамоталар менен сыйланып, ыраазычылык каттарды алып, өздөрүнүн тиешелүү белектерин алып кайтып келишти. Өлкөбүздүн бардык аймактарында жайгашкан жогорку окуу жайлардын арасынан Кыргыз Өзбек университетинин студенттер тобунун мыкты көрсөткүчкө жетишине кесиптик билим берип жаткан окуу жайдын мугалимдеринин орду чоң. Ал эми көпчүлүктүн арасынан ушул сыяктуу ийгиликтерди багындырышы студенттердин эртеңки күнгө болгон ишенимин арттырат. Буга чейин мындай олимпиадаларга катыша элек болчубуз. Мен үчүн, мисалы үчүн, өзүм үчүн кругозор өстү деп ойлойм. Ошол мындан ары ошондой олимпиадалар көп көп уюшулса, биз университеттин атынан катышууга даярбыз. Илим билим жаатында да, спорт тармагы боюнча да республикалык, эл аралык таймаштарда Кыргыз Өзбек университетинин студенттери багындырган ийгиликтер арбын. Мамет Ибраим Жаныбеков, Дарбан Алайчиев, Айчолпон Бекболотова, Гранит телестудиясы. Ийгиликтер болсун окууларыңарда.